Ош шаарындагы чоң көчөлөрдүн боюнан бизнеске ылайыктуу имарат издегендер барбы? Анда бул видеону аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Ош шаарындагы Домтадан, тактап айтканда, Абсамат Масалиев көчөсү 54/1 дарегиндеги мына ушул Нуржанат Адал маркетинин өзүнүн сатыла тургандыгын жана анын астындагы подвал дагы кошо сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Жалпы аянты 189 метр квадрат экен. Сатыла турган баасы буюрса 220 миң доллар, бир аз ырымына түшүрүлүп берүү жолдору каралган. Даректерин сиздер жакшы түшүндүңүздөр. Масалиев көчөсү менен Мониев көчөсүнүн кесилишкен жайындагы светофор, ага 50 метр жетпей, Ош курулуш колледжи же педфак, жок, педколледждин жанындагы имарат, достор. Эми биринчи линиядан бир аз 30 метрдей ичкери кирип барат экенсиздер. Жанында мына «Самса зона» деп турат. Ошонун жанындагы Нуржанат Адал маркети буюрса өз кардарын күтүүдө. Бул жакта учурда магазин кадимкидей иштеп жатат. Эгерде сиздер сатып алгандан кийин өзүңүздөр иштетебиз десеңиздер, иштете бересиздер, болбосо ижарачылар дайын турат, достор. Ремонтторуна бир көңүл буруп коюңуздар. Бул 113 метр квадраттуу маркет. Бул кабат, биринчи кабаты 113 метр квадратты чапчыса, ал эми асты 74 метр квадратты чапчыйт. Жалпы 189 метр квадрат, достор. Метр квадраты ошол 1000 доллардан бир аз ашып калат. 220 миң доллар, бир аз кеми бар деп айтты. Бул жагы дагы Абсамат Масалиев кең көчөсүнүн бир бөлүгү десек дагы жаңылышпайбыз. Педколледж, Ош курулуш колледжи, андан нары светофор, жанагы Капитал банк. Бул жерди жакшы билесиздер, студенттер бар. Колледждеги окуган студенттер нары бери кирип чыгып, бул жерден соода кылганга дагы өтө ыңгайлуу. Так, биз маркетти тааныштырып өттүк. Мынакей, ремонтторун өзүңүздөр көрүп турасыздар. Панорамный вид экен бул жагы. Бул жагы дагы ошол панорама терезелер менен камтылган, жарык жетиштүү, асты кафелденген. Сатып алгандан кийин ижарачылар дайын экен да. Ошо ай сайын 100 миңдей киреше кирип турат буюрса. Эми биз подвалга түшөлү дагы, подвалды дагы бир катар тартып көрсөтөлү. Бул жакты учурда цех, тигүү цехи кылып иштетип турган учуру. Бул 74 метр квадрат. Мына тепкичтин астындагы ушул кладовка кылып пайдалансаңыздар болот экен. Бул жакта мына Г формасында түшкөн ажатканасы бул жакта, аны деле тартып көрсөтүп коелу. Балким, ошо сиздерге кызык да туурабы. Бул жагында раковинасы бар экен, унитазы бар экен, кафелдениптир дубалдын жарымына чейин. Кыскасын айтканда, аласыз, келесиз, жашайсыз да. Асты дагы мына ушундай кафелденген, бүт жанагындай жылуулуктун түтүкчөлөрү тартылган. Бул эми центральный болсо керек, центральный отопление болсо керек, аны бир такташтырып аласыздар. Свет келген, трехфазка келсе керек. Бул жерде мына караңыздар, иштете берет экенсиздер да. Даяр бизнес, урматтуу туугандар. Ижарага берсеңиздер, ай сайын 100 миңдей киреше кирип турат. Анан өзүңүздөр иштете турган болсоңуздар, анда акчаны кырасыздар. Жакшы жер. Кыскасын айтканда, квартира аламын дегендер, стоматология ачамын дегендер, ошого имарат издегендер, сулуулук салону, маркет, кийим саркеч дүкөндөрүнү ачамын деп имарат издеп жаткандар үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Анда биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Жыйынтыктап жатып, документти так экендигин, багыты коммерческий багытта, сразу келип иштете бересиздер. Варианттары жок, накталай акчага бааланууда. Андыктан ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып байланышып дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Кандай сонун, биринчи этаж, биринчи линия почти. Анан эми бул жактагы дүкөндөр эгер иштеп турган учур снос эле болуп кетпесе, ансыз деле негизги жолго жакын экен. Ызы чуудан азыраак, движениядан азыраак, сонун жерде жайгашыптыр да. Жанагындай стоматология, клиника ачам, чаканыраак массаж бөлмөлөрүн ачам дегендер үчүн, интернет клуб ачам дегендерге бүт баардыгына сонун шарттар түзүлүптүр. Дубал менен уруп, бильярд клуб ачып койсоңуздар болот. Айтор, сиздерге сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Жыйынтыктадым, караңыздарчы, даректерин түшүндүңүздөр. Бул жагы тротуар. Бул Абсамат Масалиевдин көчөсү, Оштогу Дом быта. Мониев көчөсүнө бурулган поворотко жетпей, бир 100 метр, 200 метрдей Ош курулуш колледжинин жанындагы Абсамат Масалиев кең көчөсү 54/1 дарегине келе бересиздер. Нуржанат Адал маркети жана анын асты.